Нарын шаарындагы номер 4067 шайлоо тилкеси белгиленген убакыттан кечикпестен шайлоочуларга эшигин туура 8:00 ачты. Өлкө тарыхында маанилүү саясий өнөктүк катары жазылып кала турган күн гимн менен башталды. Мына ушу шайлоо тилкесинин Нарын шаарынын тургуну Равшан Турсунбаев биринчилерден болуп келип өз добушун берди. Алгачкы шайлоочуга шайлоо тилкесинин комиссия мүчөлөрү калпак кийгизди. Алгачкылардан болуп өз тандоосун жасаган каарманыбыз шайлоого катышуу ар бир жарандын атуулдук милдети экенин айтып, жарандарды добуш берип кетүүгө чакырды. Шайлоо аябай жакшы уюштурулуптур. Мурункудан өзгөчөлүктөрү көп. Бюллетендер дагы өз эмеси менен ар бири өзүнчө автоматтарга кирип, бул жерде эч кандай алдоо жок деп ойлойбуз. Эми эң негизгиси биз шайлап аткан адамдар Алладан корккон киши болсун да. Ал арада номер 4067 добуш берүү тилкесине облус башчысы Сабыркул Ашимбаев баш бакты. Дуан башчысы жубайы менен бирге келип өз добушун берди. Андан соң дуан башчысы комиссия мүчөлөрүнө жана байкоочуларга кайрылып, маанилүү өнөктүктү таза жана так уюшкандыкта өткөрүүгө чакырды. Ошондой эле облус тургундарын шайлоого активдүү катышып берүүгө чакырып, кайрылуу жасады. Урматтуу теңиртоолук туугандарым, бүгүн биз бул күндү майрам десек болот. Анткени президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун демилгеси менен таза шайлоо өтүп жатат. Өзүңүздөр жүрөгүңүздөрдө жүргөн татыктуу эртеңки күнү элге, мамлекетке кызмат кылчу адамды шайлайсыздар деп мен адамдардан шайлайсыздар деп мен чоң үмүт кылам. Жогорку кеңешке депутаттарды шайлоо өнөктүгүн уюшкандыкта өткөрүү үчүн облустагы жалпы 169 шайлоо тилкелеринде даярдыктар талаптагыдай. Бардык шайлоо тилкелери керектүү жабдуулар менен камсыздалып, тиешелүү болгон шарттар түзүлүп берилген. Кудай буйрса, бүгүн 8-де гимн менен ачып алдык. Асуунун текшерүүсүн бир 20 мүнөт калганда текшергиле деди. Контролдук лист салып текшерип алдык. Буга чейин шайлоонун өтүшү аябай жакшы деп айта албайм. Бир 50%тен өтүп шайланчу азыр бул шайлоо мен ойлойм да аябай таза акыйкатта өтөт деп ойлойм да. Себеби деген бүт баары активдүү катышып, аябай тизмелерин тактап ушинтип атышты да. Жалпысынан облус аймагында 29804 шайлоочу бар болсо, алар бүгүн бир мандаттуу эл өкүлүн тандоо боюнча 2 округдан добуш беришмекчи. Ал эми добуш берүү кечки саат 20:00 аяктайт. Эсенбек Сталбек уулу, Нурбек Рахманов, Өлкөдеми, Нарын шаары.